Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, Талас областынын Манас району, Покровка айылынын тургундары! Мына мен азыр Покровкадагы центр жактагы парникке келдим. Ушу парникте 20 сотик жер сатылып атат, участок. Бул жердин кызыл китеби бар жана архитектурадан тамга деп чийилген документи да бар экен. Азыр кожоюн айтсын ошо жөнүндө эми. Ассалому алейкум, кандай жигит? Бул жер сатылып атат, парник, 20 соток. О, бетондон баштап бери келесиз, не? Трансформатор, мына трансформатордон. Бул жактан келип, бул жарымына чейин, могул жерге чейин 20 соток кесилген да. Кызыл китеби бар полный, анан госархитектурадан полный техпаспорт. Үй салам деп өзүм алган болчумун да. Эми үй алгандан кийин, бирок азыр сатып атам да жерди. 300 деп сурап атам, 300 000. Азыр негизи ушул жерди эртерээк алып калыңыздар. Жер деген бара бара азайып атат, сатыла турган жерлер. Негизи жакшы жер бул. Мындайынан центрга чыгып кетет, мындайынан мечитке чыгып кетесиздер, бүт тарапка чыгып кете турган жолдор бар. Мындайынан каяка кетсе эле, тиги токойго кетет э. Токойду көстөрүп чыгып. Баня, баня. Баня да го э. Баня. Ошол жака чыгып кетсеңиздер болот. Анан бүт чийилген. Дагы бир сыйра алам десеңиздер, келип көрсөтүп берет, китеби менен баарын чийдирип сиздерге. Үйдүн проекти менен. Проектиси менен даже э. Чоң тамбы или кандай? Чоң там. Чоң там экен проектиси. Жакшы, телефон номерин астына калтырып койдум. Анан өзүнө алам деген кишилер өзүнө чалып, баасын сураңыздар, комментарий эле жаза бербей. 300 000. Адрес: Талас областы, Манас району, Покровка айылында, центр жакта, центрде коек. Бул парникте барыңыздар, билесиздер, Покровка айылынын тургундары. Ошол эртерээк чалып алганга аракет кылып калыңыздар.